Эшикте 21-кылым. Баардыгы замандын талабына жараша өзгөрүп жатат. Мисалы, борбор калаадагы салынып жаткан жолдорбу, курулуп жаткан имараттарбы, баардыгы заманбап. Бирок негедир жарнамалык такталар таптакыр өзгөргөн жок. Бул көйгөй эми чечилет. Кантип деп кызыгып жатасызбы? Анда айтып берейин. Өлкө башчы Садыр Жапаров Бишкек шаарынын мэриясына 31 августка чейин борбор калаанын көркүн бузган баардык эски жарнамалык такталардын баардыгы алыныш керек. Бүгүнкү күндө кала мэриясы бул тармакта өзгөчө иштерди жүргүзүүдө. Мисалы келтире турган болсок, менин аркамда турган жаңы заманбап такталардын бири. Борбор калаанын кайсы көчөсү болбосун, жарнамалык такталарга жык толгон. Арасында эскилиги жеткени, бир аз жаңыланганы дагы бар. Эми баардыгы заманбап тактага алмаштырылат. Бүгүнкү күндө жанагы металл эски коюлган жарнактарды алуу иштери кызуу жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө 100дөн ашык конструкциялар алынды. Андан сырткары биз жана оңдоп жаткан көчөлөрдүн тамдын бетине жайгашкан көрнөк жарнактардын дагы кебетесин бирдиктүү дизайнга келтирүү боюнча иретине келтирип жатабыз. Бүгүнкү күнү демонтаждоо иштерин Бишкек шаарынын жер пайдаланууну контролдоо боюнча башкармалыгы аткарып келет. Алар шаардыктарга ыңгайсыздык алып келбеш үчүн, айдоочуларга тыгын жаратпаш үчүн түнкүсүн иштөөдө. Данная работа проводится в рамках поручения президента Кыргызской Республики. Бул иш, өзүңүздөргө белгилүү болгондой, президенттин тапшырмасы менен аткарылып жатат. Анда 31 августка чейин бүтүрүлүш керек деп белгиленген. Бирок бизге Бишкек шаарынын мэриясы 1 августка чейин эле эртелеп бүтүүсүн тапшырган. Ошол себептен кызматкерлер түнү менен талыкпай иш алып барууда. Шаардын көркүн бузган такталар алынып, заманбап болуп өзгөргөнүн шаар тургундары дагы кубаттайт. Алардын айтымында, эми борборубуз кооз болуп калат. Албетте, өзгөрөт, кооз болот. Мурдагы плакат немелерге караганда бир топ эле жакшы го дейм. Более современнее, так смотрится лучше, чем вот эти платки там порванные еще. Да. Например, мынау жакпайт мага. Алмаштырыш керек, более современный. Бишкек шаарында жалпы 422 жарнамалык такта бар. Азыркы учурда алардын 100ү алынды. Заманбап орнотулган такталардын баардыгы бир дизайнда болот. Тилек Айталиев, Бекзат Машрапов, ЭЛТР, Бишкек.